Ассалому алейкум, Мекендеш Медиа Ютуб каналынын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Бүгүн биз сиздерге мынабу симентал букасы тууралуу эме кылабыз, реклама кылабыз. Бул симентал букасы сатылат. Айтмакчы, каналга каттала электер катталып коюңуздар, лайктан басып, комментарий жазып коюңуздар, суранабыз. Бул симентал букасы сатылат. Баасы 250 000, кеми бар. Адрес Кызыл Кыяда. Номерди азыр экрандын астына жазып коем, WhatsApp номер, звонок кылсаңыздар болот. Бул жоош, мына өзүңүздөр көрүп тургандай жоош. Азыркы турган эмеси, веси 700, 800дүн тегерегинде, живой вес. Анан бул багылган эмес, бир айдан бери эле жем жей баштады. А так буга чейин чөп жеп эле, кичине 2 кило, 3 килодон, 2 кило, 3 килодон жем жеп турган дейт. Азыр эми бир айдан бери мына усиленныйраак берип атат экен. Анан Ассалам алейкум. Мына жоош, мына жетелеп, бемалал сугарып эме кылса болот. Адрес Кызыл Кыяда. Мен азыр экрандын астына номерлерди калтырып коем, ошого байланышып, өзүңүздөр дагы кошумча маалымат алсаңыздар болот. Баасы ушу айттым, 250дүн, айтылыш баасы 250, аны сүйлөшөсүздөр өзү менен. Буну алып дагы баксаңыздар болот, дальше бул чоңоет дагы. Дагы эмнени айтабыз, эмне калып кетти маалымат? Жазда 3 жашар болот. Жазда 3 жашар болот экен, жазда 3 жашар болот экен. Уруктукка 2000ден, 1500, 2000ден коюлуп атат дейт. Кааласаңыздар, алып уруктукка дагы койсоңуздар болот. Мына көрүңүздөр, бою ошол 1,5дан. 1,5га жетпейт. 1,5га жетпейт экен, 1,5 тегерегиде экен да. 45 менен 1,5 ортосунда. 1,45, 1,5 ортосунда дейт. Мына көрдүңүздөр, чоң бука. Муну телефондон кичине көрүнүп атабы балким сиздерге, билбейм. Сен баягы эмелерге ошо мындай отуруп алып турсаң. Мындай кылыппы. Мына көрдүңүздөрбү, жоош, эме кылбайт. Бемалал эме кылсаңыздар болот, эч немеси жок. Породасы симентал. Симентал, таза симентал. Таза симентал, таза. Немеге, уруктукка коюлуп атат. Бул бизнес идея десек дагы эле болот экен. Мындай бир жагынан алганда, алып туруп уруктукка эме кылсаңыздар болот экен. Азыр Кыргызстан боюнча көрүп атасыздар, ушу симентал, абердин ангус, швиц, ала тоо өтө популярдуу болуп атат. Ушуга сиздер дагы кызыгып, ким мал менен эме кыламын десеңиздер, ушул номер менен байланышып, алып эме кылсаңыздар болот, маалымат алсаңыздар болот. Калган суроолор эмеде болот, WhatsAppтан өзүңүздөр кошумча маалыматты дагы аласыздар. Анан комментарийге дагы ошол ээси өзү жооп берип турат. Мына, туугандар, ушундай. Чоң буга, өтө чоң. Хор. Сименталдар өзү негизи хор болот го. Аппетит дагы жакшы дейт. Мына жоош, көрдүңүздөрбү, күндө алып чыгып сугарып, жетелеп жүргөн бука. Көкүрөгү өтө чоң болот экен булардын. Мен дагы өзүм эми көрүп атам. Эми мурда көргөнмүн муну жашыраагы дагы, азыр эми чоңойгондон бери эми көрүп атам да. Ошо, туугандар, комментарий жазып коюңуздар, кандай оюңуздар, сунушуңуздар бар. Кызыккандар болсо, мен экрандын астыга WhatsApp номер жазып коем, ошого кайрыласыздар. Толук маалымат ошол жактан берилет. Биздин каналга жазылышты унутпаңыздар, подписаться болушту, лайктан басып коюңуздар, комментарий жазып койсоңуздар, биз абдан кубанычта болобуз. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Сиздер менен Мекендеш Медиа YouTube каналы болду. Кийинки видеолордо көрүшкөнчө саламатта калыңыздар. Жаппа өлгөң дейлі.